Нашли время посетить наш Верховный суд. Спасибо, спасибо. Это вам назначением. Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыев Кытай Эл Республикасынын Кыргыз Республикасындагы жаңы атайын жана ыйгарым элчиси Лю Цзяньпин менен жолугушту. Медербек Сатыев Лю Цзяньпинди кызматка дайындалышы менен куттуктап, ишинде ийгиликтерди каалады. Жолугушууда сот тармагында кызматташтык да башка тармактар сыяктуу эле эки өлкөнүн ортосундагы өз ара мамилелерди бекемдөөдө негизги ролду ойной тургандыгы баса белгиленди. Бул кызматташтыктын маанилүү багыттарынын бири сот адилеттиги жаатындагы тажрыйба алмашуу жана мыкты практикаларды натыйжалуу колдонуу. Өз кезегинде Лю Цзяньпин Кыргыз Республикасынын президентинин Кытай Эл Республикасына жасаган расмий сапары ийгиликтүү өткөнүн жана кызматташтыктын баардык багыттары боюнча макулдашууларга жетишилгендигин белгиледи. Тараптар кызматташтыкты кеңейтүү жана достук мамилелерди бекемдөө боюнча ниеттерин тастыкташты. Жолугушууда өзгөчө көңүл санариптештирүүнү өнүктүрүүгө бурулду.